Саламатсызбы? Бүгүнкү видео сабагында мен сизди кантип санды бат тамырдан чыгарууну үйрөтөм. Аны биз 3 кадам менен чыгарабыз. Биринчи, кыскача ондуктар менен тамырды ылдыйдан өйдө чектөө. Экинчиси, 10 сан калат, алардан даража эмес сандарды алып салуу. Үчүнчү, 1-2 сан калат, аларды квадратка айландыруу жана аларды биринчи сан менен салыштыруу. Азыр эми биз мисалдан карайлы. 3364'tü biz tamırdan alıp çıkabız. Tamırdan alıp çıkış üçün biz birinci kadamda koldonup kıskaça onduktar menen tamırdı ıldıydan öydө çekteybiz. Эми 10'dun ekinci darajасы bu 100 болот. 20'nın ekinci darajасы bu 400 болот. 30'dun ekinci darajасы bu 900 болот. 40'tın ekinci darajасы bu 1600 болот. 50'nin ekinci darajası bu 2500 болот. Анан 60'tın ekinci darajası bu 3600 болот. Анда эмесе биздин саныбыз 3364. Бул 50'nin ekinci darajасынан ортосун 60'tın ekinci darajасынын ортосунда турат экен. Анда эмесе 3364 бул 50'nin ekinci darajасынан чоң. Бирок 60'tın ekinci darajасынан кичине. Азыр анда эмесе биздин саныбыз 50 бирдемке болот экен. Азыр кайсы сан 50'nin ордунда болор экенин табабыз. Мен биякта атайын сандарды бирден 10 санды жаздым. Эми ушул сандарды биз өзүнө көбөйтүп, акыркы санын эле жазабыз. Бирди бирге көбөйткөндө бул 1 болот. 2'ni 2'ge көбөйткөндө бул 4 болот. 3'tü 3'gө көбөйткөндө 9. 4'tü 4'gө көбөйткөндө 16 болот. Бирок биз аякы санын эле жазып, аякы санын жазганда 6 болот. 5'ti 5'ge көбөйткөндө 25, 5'ti жазабыз. 6'ны 6'ga көбөйткөндө 36, 6'ны жазабыз. 7'ni 7'ge көбөйткөндө 49, 9'du жазабыз. 8'di 8'ge көбөйткөндө 64, 4'tü жазабыз. Анан кийин 9'du 9'ga көбөйткөндө 81, 1'di жазабыз. Анан 0'ду өзүнө көбөйткөндө 0 болот. Эми биз өзүбүздүн саныбызды карайбыз. Сандын эң аякысы бул 4 болчу. Азыр кайсы сан 4'tü берет экенин, биякта 2 сан 4'tü берет. Бул 2 же 8. Эми бизди бияктан саныбыз 52 болот. 52 же 58. Эми бул сандарын биз өзүнө көбөйтөбүз. 52'ni өзүнө көбөйтөбүз азыр. 2'ni 2'ge көбөйткөндө 4 болот. 5'ti 2'ge 10. 5'ti 2'ge көбөйткөндө 10 болот. Биринчи тап кылабыз. 5 жерде 5 25, дагы бир жаттатып элек 26. 4 0 7
Анан 2. Бул сан биздин биринчи саныбыз менен бул биздин биринчи саныбызга туура келбейт. Ошондуктан бул туура эмес болот. Эми экинчисин көрөбүз. 58-ди өзүнө көбөйтөбүз. 8 чарда 8 64. 4'tü жазабыз. 6'ны жаттап калабыз. 5 чарда 8 40 болот. Дагы 6'ны жаттадык эле 46. 5 чарда 8 40. 0 жазып 4'tü жаттап калабыз. Анан кийин 5 чарда 5 25. Дагы 4'tü жаттадык эле 29. Эми 4 6 13 болот. Бирөөнү жаттайбыз. Анан кийин 2 дагы 1 жаттадык эле 3 болот. Анда эмесе 3364 биз издеп аткан саныбыз. Биздин биринчи саныбыз. Анда эмесе 3364'тü тамырдан чыгарганда бул 58 болот экен. 58. Анда эмесе дагы башка мисалды карап көрөлүк. Эми 4225'ти биз тамырдан чыгарабыз. Аны дагы биз кыскача ондуктар менен ылыйдан ыйды чектейбиз. 10'дун экинчи даражасы бул 100 болот. 20'нын экинчи даражасы 400 болот. 30'дун экинчи даражасы 900 болот. 40'тын экинчи даражасы 1600 болот. 50'nin экинчи даражасы бул 2500 болот. 60'тын экинчи даражасы 3600 болот. 70'tin экинчи даражасы 4900 болот. Анда эмесе биздин саныбыз 60'ын экинчи даражасынан 70'nin экинчи даражасынын ортосунда турат экен. 4225 бул 60'ын экинчи даражасынан чоң. Бирок 70'tin экинчи даражасынан кичине. Эми дагы санды биздин саныбыз 61 болот экен. Азыр ошол санды табабыз. 1'ди 1ге көйткөндө 1, 2'ni 2ге көйткөндө 4, 3 9, 4 16, 6'ны жазабыз биз. 5 25, 6'ны бул 6 болот. 7 9, 8 4, анан кийин 9 1 0 0 болот экен. Эми биз аякы санды карайбыз. Бул 5. 5'ти бизге бир эле сан берет экен. Бул 5. Анда эмесе биздин саныбыз 65 болот экен. Азыр эми буну биз өзүнө көбөйтөбүз. 65'ти 65'ке көбөйткөндө бул 5 чарда 5 25. 5 жазып 2'ni жаттайбыз. 6 чарда 5 30. Аны 2'ni жаттадык. 30 2. 6 чарда 5 30. 0 жазып 3'tü жаттайбыз. 6'ды 6'га көйткөндө 36. Дагы 3'tü жаттадык элек. 39. Эми
5, 2, бұл 12 болады. 2-ni жазып, 1-ni жаттайбыз. 3, анан 1-ni жаттадык элек 4 болот. 4225. Бұл биздин саныбыз, биринчи саныбыз болчу. Анда эмесе 4225-ти тамырдан чыгарганда бұл 65 болот экен. Сизге чоң рахмат.